Сооротуучу Кудай. 2 февраль. Элчи Павыл корунтуктарга мындай деп жазып жатат. Эгерде мен бирөөнү кечирсем, силер үчүн Машаяктын атынан кечирдим. Шайтан бизге зыян келтирбеш үчүн кечирдим. Анткени анын арам ойлору бизге белгилүү. Бизге зыян келтирип, бизди Кудайдан, анын ырайымынан алыстатуу. Бул анын эң чоң каалоосу. Бирок Кудай ырайымдуу деген сөздөр бизди коопсуздукта кармайт. Бизди коргойт. Анткени Кудайдын ырайымы бизге баарын жеңгенге, күнөөгө жана шайтанга каршы турганга жардам берет. Кудайдын ырайымы Кудайга баш ийгенге жардам берет. Убагында элчи Петр катуу жыгылганда, Иса Машаякты тааныбайм деп, андан баш тартып кеткенде, Кудайдын ырайымы аны көтөрүп, тургузуп, улуу иштерди кылганга жардам берген. Ырайым дайыма мүмкүнчүлүк берет, кечирет жана көтөрөт.